Вице-спикер Мирлан Бакировтын парламенттин спикери менен премьер-министрине кол түйбестик берүү боюнча мыйзамдык сунушу коомчулуктун кызуу талкуусуна түштү. Анда Бакиров премьер-министр менен спикер кызматтан кеткенден кийин мамлекеттик камсыздоого алуу боюнча мыйзам долбоорун демилгелеп чыккан. Эмне зарылчылык бар? Бүгүнкү экс-төрагалар анысы жок сүйлөй албай жатышабы же оюн ачык айта албай жатышабы? Эмнеден? Бул да мындай коомдук ошол ой пикирден ошол талкуудан улам жаралган. Кээ бир учурда кире албай калабыз имаратка, кээ бир учурда тийиштүү өкмөт мүчөсүнө кире албай калабыз, өзүнүн ой пикирибизди, тажрыйбабызды бөлүшө албай атабыз. Мына ошондуктан бизге мындай бир жеңилдик, мындай кепилдик болсо деген ойлордон. Бул мыйзам долбоору коомчулукта талкууга алынып, аталган долбоорго карата ар кандай пикирлер айтыла баштады. Мындан улам Бакиров демилгелеген мыйзам долбоорун кайра артка алганын айтып, муну ал долбоордогу техникалык каталар, ошондой эле туура эмес маалымат берилип кеткени менен түшүндүргөн. Бакировтун демилгелеген мыйзам долбоору алгач жогорку кеңештин сайтына жайгаштырылып, коомчулуктун пикиринен соң өчүрүлгөн. Мыйзам долбоору жөнүндө коомчулукта бир аз туура эмес маалыматтар берилип кетти. Нааразы пикирлер көп болууда. Шайлоочуларым да бул мыйзам долбоорунан баш тартып, алып чыкпай эле коюңуз деген сунуштарын айтышты. Ошондуктан мыйзамды таптакыр алып чыкпай эле койсому деп ойлоп жатам. Мындан улам аткаруу бийлиги кызматтан кеткенден кийин мамлекет алардын коркпой үрүкпөй жумуш аткарышы үчүн кепилдик бериши керекпи деген суроо жаралат. Ал эми жогорку кеңештин депутаты Алы Карашев Бакиров демилгелеген мыйзам долбоорго макул эместигин билдирди. Карашевтин айтуусунда аталган макам мамлекеттин кызматкерлерине берилбей, анын ордуна бүгүнкү күндүн муктаж болгон катмарына жардам берүүнү сунуштады. Мен да иштегем вице-премьер-министр болуп, мен көз карашым терс. Мен каршымын буга. Бүгүнкү күндө вице-премьер-министрби, вице-спикерби, спикерби, премьер-министр мүмкүн бүт элге эл шайлаган президентибиз бар. Ошого мүмкүн ошондо камкордук болуш керек мамлекеттик. Ал эми калган мамлекеттик кызматтарда иштегендерге андай камкордуктун бүгүнкү күндө кереги жок деп айтат элем. Андан көрөчү ошого кармай турган, кетире турган каражатыбызды биздин мына ден соолук чектелген, ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга бир берелик. Жогорку кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков вице-спикердин мыйзам долбоору башкача өңүттө кеткенин, бирок учурдагы аткаруу бийлиги мамлекеттин камсыздоосуна муктаж эмес экенин белгиледи. Тактадым, мыйзам башкача өңүттө кеткен экен. Бирок кандай гана болбосун, эч бир вице-спикер дагы, мен ойлойм, спикер дагы, эч бир экс-спикер дагы, экс-премьер дагы мамлекеттин мындай толук эмесин алууну күткөн жок, андай ой да жок. Мен эч качан муктаж болгон эмесмин, муктаж мен эле эмес, менин үй бүлөмдө, менин жакындарымда эч качан муктаж болгон эмес, андай ой да жок. Атка минерлер кызматтан кеткенден кийин эл менен бир деңгээлде болушу керек дейт жогорку кеңештин депутаты Абдыбахов Нурбаев. Нурбаевдин айтуусунда бул үчүн аткаруу бийлиги эртеңки күнүн ойлоп, мамлекет үчүн кызмат кылышы керек дейт. Мен ошол мыйзам менен таанышайын десем кайра чакырып сайттан алып коюшуптур. Менин жеке оюм ал вице экс спикер болобу, экс премьер болобу, баардыгы эл менен тең болуп, тең эле болуш керек. Элде бир эле деңгээлде болуш керек. Андай привилегированный тур эмесе, бул Советтер Союзунан калган эле баягы тур эмес нерселерде. Мыйзамдык документ Кыргыз Республикасынын эң жогорку кызмат адамдары жөнүндө деп аталат. Долбоордо бүгүнкү иштеп жаткан президент, премьер министр, төраганы өзүнчө берене менен камкордукка жана коргоого алуу сунушталган. Ошондой эле экс президент, экс премьер, экс спикер боюнча өзүнчө берене каралып, аларга кызматтан кеткенден кийин жумушун аткарышы үчүн кепилдик болушу керектигин айткан. Акылай Маратова, Арнас Маратов, күндүн темасы үчүн.